Бисмилла, бисмилла, бисмилла. Алла, Алла. Бисмилла, бисмилла, бисмилла. «Подписаться» деген кнопканы басып, жанындагы коңгуроочону сөзсүз түрдө басып, Кыргызстандагы актуалдуу жаңылыктардан өз убагында кабардар болуп туруңуз. Короче, биз эшикке чыктык. Неге дегенде, азыр жер титирөө болуп атат деген маалымат түштү бизге. Элдердин баары эшикте жүрөт. Мынакей, ар кайсы жакта үйүлүшүп, мынакей. Караңыздар, эшикте элдин баары көчөдө жүрүшөт, тиякта жүрүшөт, тиякта жүрүшөт, баардыгы көчөдө турушат мынакей. Ошондой баардыгы эшикте жүрүшөт, токтоп калып атышат машиналары. Ушун эмне эле болуп кетти, досум, биз квартирага көчө калып, могул үйгө көчүп келгенбиз. Бияктан атып чыкты. Билбейм, мага баш айлангансып атат, кимдин дагы башы айлангансып атат. Жүрөгү айланып, башы айлангансып эле. 23-январга караган түнү өлкө аймагында жер титирөө катталды. Бул тууралуу сейсмология институтунан билдирди. Маалыматка ылайык, саат 00:09да очогунда күчү 7 баллга жеткен жер титирөө катталды. Зилзала Каракол, Нарын шаарларында, Тоң районунун Кажы Сай айылында 4 баллга чейин сезилген. Алдын ала маалымат боюнча, жер титирөөдөн жабыркагандар жана кыйроолор катталган эмес. Кошумча маалымат берилери айтылды.